20 күн мурда ушул залдан безин маселесин көтөрүп чыктым эле. Ал сөзүмдө фактылар менен айтып, дүң жана чекене баанын айырмасы 10 сом болуп атат деп айтып чыкканмын. Андан бери мына 20 күн өттү. Монополияга каршы агенттиги эч кандай чара көргөн жок. Өкмөттө да бир 10 күн мурда вице-премьер-министр Аскаров Самирбектин мырзанын маселесин көтөрүп, бирок эмдигиче жыйынтык чыга элек. Ал эми азыркы баагындай мына бүгүнкү баа Бишкек шаарынын четиндеги нефти базарларда АИ-92 маркасы 38 сом 80 тейин жана 33 сомдо сатылып атат. Ал эми заправкаларда 40 сом 90 тыйын жана 40 сомдо сатылып атат. Ошондой эле дизель оптом баасы 39 сом, ал эми заправкаларда 45 сом, 44 сом 50 тыйын сатылып атат. Мына айырмасы 8 сомдон же болбосо 20% ашып кетип атат. Мына 2-3 күн мурда нефти трейдерлердин жетекчиси Канат Эшатов Азаттык радиосуна интервью беретти. Эгерде дүң баа менен чекене баанын айырмасы 10% ашпаш керек деп. Муну карасак мына 20% бүгүн ашып турат. Эгерде ошол нефти трейдерлердин жетекчисинин сөзү менен бүгүнкү бааны карасак анда бензин 36 сомдон сатылыш керек экен. А бүгүн мына көрүп атасыздар 40 сом 41 сомдон сатып атат. Ошондой эле Ошто дагы АИ-92 марканын баасы 34 сом, ал эми сатылышы 40 сом. Айырмасы көрүп атасыздар 20% жакын. Мен эми Казакстандын баасын айтпай эле коеюн, Казакстан 25 сом. Өз жүзүндө ушу турган нефти база менен заправкалар ортосундагы айырманы айтып атам. Урматтуу Ашыкбек Мойдунович, ушуга өкмөт качан чара көрөт? Ким жооп берет? Мына чайкоочуларга, кызыл кулак тыкылгандарга ким чара көрөт? Убакыт келди, мына жазгы дыйкандардын жазгы талаа жумуштары башталды. Алардын же биз продукциясын сатканга жардам бербесек, же бензин соляркаынын баасын түшүргөнгө жардам бербесек, буларга ким кам көрөт? Азыр дыйкандарыбыздын ар бир иши ушул күйүүчү майга байланыштуу. Бир сом түшсө дагы аларга пайда алып келет. Мына монополия каршы агенттиги атына зат жарышпай калыптыр. Булар монополия